Анда ушул маалга чейин эмне кылып аттыңыз? Эми ушул маалга чейин эмне кылдыңыз? Сага айтып, мен бардым, түшүндүрдүм. Аке, канча? Мен түшүнбөйм, мен жер үлүшүмдү кандай берип коем мен? Э, үлүшүң эмес ал. Үлүш жерим менин үлүш жерим. Үлүш жерим менин. Эмне маселе болуп атат? Эмне болуп атат? Эмнеге нааразы? Менин жер үлүш жеримде 5 гектар жерим башка бир тарапка өткөзүп, башка айыл өкмөттүн жерине адамдарга өткөзүп берип койду. Мен алдына келдим, алдынан өттүм, канча жолу айттым, укпай койду. Жаран Осмонов Алтынбек деген ошо 12 жылдан бери оруп жүрөт ал жерчи, аренда кылып. 5 гектар жер. 5 гектар жерди аренда кылып оруп жүрөт. Онун жанында өзүнө бөлүнүп берилген үлүш жери дагы бар. Мен азыр дагы бир нерсени тактап өтөйүн. Биздин мына үлүш жерибиз өзү башка поляда болгон да. Ал жактан эми баягы малга жакын болгон үчүн анан биз ушул азыркы жерге анан которуп алганбыз. Муну шарабат өзү берген да. Талаш болуп келгенде, талаш болуп келгенде. 8-жылы биздин ушул Кара Сөгөт деген айылда катуу жер тирөө болгон, кыйроолор болгон. Анан ошол кыргыз өкмөтүнүн токтомуна ылайык ошол жерде отселение кылып, ошол Кара Сөгөт айылынын тургундарын Кайрагач деген Нариман айыл өкмөтүнүн Кайрагач деген участкасына 20 гектар жер берген, турак жай салышкан, ошол жака көчүрүлгөн. Анан ошол 20 гектардын ордуна бизден 70 гектар жайды өткөзүп беришкен. Азыр шарап менен барасыңар, олар адамдарды чыгарат, сага өткөзүп берет, только мына чөптү оргонго. Анан кийин уже башкача чечебиз өзүбүз. Болуп турбу. Мен азыр мен ушуну айттым, ушунчалык дээни мен ушундай акыры ушундай чечимге келдим.